Мен Москвага барганда KG Rus деген топ бар, балдар абдан жакшы иштерди кылышат. Жардам беришет, азамат советник, там Асель, Толкунбек, Чилисай деген азаматтар бар. Мындайлар абдан көп да. Ошондой элге журта кызмат кылган, мигранттардын арасында жүргөн, алардын көйгөйүн жон терис менен сезген балдар кыздардан тандап туруп коомдук жардамчылар деген статус бербейсиңерби? KG Rus деген коомдо дагы мүчөмүн. Эмне уюштуруп койдуң деп атасыз? Кечирип коесуңбу? Ошо жерде Идрис Айтбаев менен Нуржигит Кадырбековду биз төрт жолу өзүбүздүн акчабызга алып келип, өзүбүздүн акчабызга жол кирелерин төлөп, гостиницасын төлөп, тамагын төлөп, жатаканасын төлөп, аны ошол сүйлөгөн залыны төлөп биз өткөздүк. Ошол Россияда иштеп, кыйналып, анан азыр бир аренага чыгып калган баш көргөн балдар кыздардан койсо болобу элчиликке же жок дегенде анын жардамчыларына мындай бир көздү параша турган.